сүтү салдандары улантабыз. Гос жеген биздин жогоруда биз айтып өткөнбүз. Нурдөлө тааныштырсаңыз. Ооба, биздин конокторубуз бар. Экранга жакын келиңиздер. Бул маек абдан кызыктуу жана сиздерге керектүү болмокчу. Биздин конокторубуз Кийиз дүйнө долбоорунун жетекчиси Айдай Асанголова. Жана Кийиз дүйнө долбоорунун координатору Айбери Асыгалиева жана эл аралык фестивалдардын лауреаты, президенттик алтын шаты стипендиясынын ээси Залина Касымова бизди конокто. Кутман таңыздар менен кош келипсиздер. Кутман таңыздар менен. Сиздер кого көнүп калган Залинаны улам-улам карап таң калып атабыз. Абдан көз жоосун алган көркөмдүү кийимдер. Оор эмеспи? Баш кийими? Жок, тескерисинче абдан ыңгайлуу экен. Негизи илгертен ата-бабаларыбыз аябай акылдуу келсе керек, ушундай кийимдерди ойлоп таап, бул тескерисинче абдан жылуу башка. Мисалы үчүн азыркы учурда ар кандай оорулар көп болот, атпайбы? Баш кийими жок, ар кандай жүрүшөт, анан кийин суук тиет, чекеге башка суук тиет. Ал эми мындай кийимден менимче эч кандай ден соолукка абдан пайдалуу да. Абдан жаш экенанда ден соолукка пайдалуу ушул кийимди, ушул элечекти баш кылып сиздерге көрсөткүбүз келип турат. Келиңиз, кыл кыяктуу мен кармап турайынчы. Сиз баягы подиумда баскандай бир жалпы телекөрмандарга көрсөтүп койсоңуз кийимиңизди айланып. Абдан жакшы. Белдемчи жөнүндө айтсаңыз, бул абдан сонун бир өзгөчө ыкма менен тигилген окшойт. Бул белдемчини белгилеп баса белгилеп айтып кетким келип турат. Бул белдемчини бизден ошо Кыргызстандан бир 20-25 жыл мурун Америкада жашаган инсандар сатып алып кетишиптир да. Анан быйыл ушул Айдай эже ушул Кийиз дүйнө долбоору менен Америкага барып Кошмо Штат Америка Кошмо Штатына барып ошол жактан ушул бир американецтен сатып алып кайра Кыргызстанга өзүбүзгө алып келиптир. Анда ушу алыс океандын ар жагына барып келген белдемчини бир басып көрсөтүп коебуз. Сиз ошону эле кайра сатып келдиңизби? Ооба, эч өзгөрбөйм, муну абдан жакшы сактап. 25 жыл мурун. 25 жыл ошонун колунда алган американецтин, э? Жок, ал бул ушундай кийим менен иштеген ушундай дизайнер сатып алган экен да. Анан ал өзү көрсөтүп жүрүп, анан кийин кандайдыр бир шарттар менен кайрадан сатып ийиптир башка бирөөнө. Анан мен ошол сатыкка коюлган жерден ушул көрүп эле белдемчини көрүп калып эле анан. Демек жылы такта так эмес, э? Жылы болжолдуу 25 жыл дешти, бирок мага ушул бардык тарыхын тактап жазып ийме болушту. Абдан жакшы. Алдыдагы чоң иш чара буюрса экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары деп атабыз. Улам бир үлгүлөрдү, улам бир мыкты кийимдерди жасап аткан чыгарыштар. Даярдыктар кандай болуп жатат? Эми биз ушул буга чейин өзүңүздөр билгендей элечек долбоору деп, калпак долбоору деп ушул долбоорлор менен иштеп келатабыз. Анан биз ушул кийимдерибиз тагыраак болсо экен, дагы жакшыртсак экен, нукура болсо экен деп эле ошонун үстүндө иштеп жатабыз. Апалар менен жакында гана көлгө барып Акыл Ботоканова деген апа менен дагы элечекти дагы бир башкача түрүн ороп келдик. Бул дагы биз сыймыктанчу нерселер апалар менен иштеп жатабыз. Дагы башкача түрү демекчи, үчөөңүздөрдүкү үч башка, сиздики апакай, сиздики жээк коюлган, сиздики баягы алайлык апалар тагынчу эле мындайды. Бул куракка жарашобу же атайын жөн эле кийизип койдуңузбу? Аймактык. Ооба, аймактык өзгөчөлүк. Мына Залина азыр өзүнүн элечеги жөнүндө айтып бере алат. Бул элечек негизи мен ушул Кийиз дүйнө долбоору менен иштешип жатканыма Айдай эжени илгертен эле тааныйм, анан бирок иштешип жатканыбызга бир жылдай болуп калды десем болот да. Былтыр ошо Ала Тоо Таңшыт телеберүүсүнө катышмай болуп, анан ал жака кандай кийинсем деп ойлонуп, Айдай эже болуп кеңешип отуруп, анан элечек менен чыгайын деп ушундай сунуш түшүп калды да. Анан ошондо эң алгач түндүк элечегин кийип чыккам да. А бул жолкусунда болсо, бул сиз туура айтып жатасыз, ушу Алай түштүк жергесинин элечеги да. Ошол. Сиздикичи? Меники бул түндүк аймагына тиешелүү элечек. Анан бул элечектин көлөмү чоң. Анан бул кыргак тагылганы, бул ошо кооздук кооз деп коюшканда кыргак менен мындай күмүш кооздуктарды тагып, анан колунда бар адамдар ушундай элечек кийишкен экен да. Анан бул кызыл түсү болсо, бул жаш келин дегенди билдирет. Турмушка жаңы чыккан. Жаңы чыккан жаш. Анан бул тиги көлдө апаларыбыз айтты эле, кызыл кыргагы түшөлөк деп коет экен да. Мынакей кызыл кыргак тагылып турбайбы, саймаланган. Бул али жаш.
Дагы жаңы келген деген. А сиздик ба үйкүсү менен өзгөчө экен. Э, бул дагы биз үйкүнү бул кыргыздарда бул ар кандай көздөн сөздөн деген сыяктуу анан кооздук үчүн да колдонуп келишкен да анан бул таласта апалардын айтуусу менен биз ушундай алар ушул жерге тагылат дегендиктен биз ушундай тагып күмүштөн ай көз мончогу менен. Э, атайы. Кеше жакында катыштыңыздар, кандай болду? Жыйынтыктар эле чыгарды. Катышыпсыздар, жыйынтыгы чыга элек экен. Оюңуздар боюнча кандай? Сизге атаандаштар барбы арасында? Эми өзүңүз сар эсеп салып көрдүңүзбү? Анткени күндөн күнгө өзгөрүүдө. Жаштардын эме суроо талабы дегендей, жаштардын каалоосу дегендей, мурда ийне кармаган айым кыздарды аз эле көрчү, азыр баары эле ийне кармап калды. Бизди ошол нерсе сүйүндүрөт да. Ансыңарды карап көрсө, карап көрдүңүз, деги эле ушунча жылдан бери иштеп келатасыз. Оюңуз кандай бул боюнча? Бул боюнча биз негизги долбооруздун максаты бул эмеспи деген ушул нукура кыргыз кийимин кийсе депчи. Анан быйыл жайлоого барып жашап келдик. Ошо 20дан ашык катышуучу өздөрү келип кийим тигип, өздөрү биздин катарыбызга кошулуп атат. Биз быйыл 20 адамга көппүз деп мактана кетсек болот. Ал 20 адамдын дагы бала бакырасы бар, өзүнүн неберелерин кийинткенге аракет кылып атышат. Мына Залина деле биз менен кийинип турганы бизди абдан сүйүндүрөт. Анан биздин негизги максатыбыз ошол, ушул нукура кыргыз кийимин элге көрсөтсөк, ошону көрө кизилдесек деп жанан быйыл сиз айткандай ооба ийнени кармагандар көп, бул деле болсо ушу көчмөндөр оюнунун нукура кыргызы, кыргыздын кийим кечеси салттуулук дегенге бул элдер баягы эң кызыгып, көп кишилер кызыгып жатат. Себеби мындан деле байкасак болот, бизден чачыштукту бизден сурашат да. А чачыштук жок. Чындап элечи, мындай элдер ошонун баалуулугун билип атканына, ошол нукура нерсе дегенине биз ушуга абдан сүйүнүп отурабыз. Сиздин чолпоңуз бер жакта аябай самсылап, илгерки апалардын сүрөттөрү бар эле, сүрөткө түшкөндө сөзсүз чачыштыгын чолпусун ушул жака коюп койгон. Ооба, мен да атай элдер көрсүн деп атайымды бери чыгарып коймадымбы. Бул баягы сүлкөбай деп коет, чачыштук деп коет, бул түндүккө тиешелүү. Анан менин жаш курагыма ушул ылайык деп анан жаш куракты кантип билсек болот? Балким ушундай бир айым кийип баратса кантип байкайбыз канча жашта экен? Эми жашыраак болгондо баягы жаш келиндер колунан келишинче ушундай көркөм кооздолгон анан баягы үнү чыккан ушундай баягы келатканы билинип ушундай болгон экен да анан баягы убакыт өткөн сайын апалардын баягы чачтары азаят анан ошого жараша оор нерсени көтөрө албай калат да. Шалдыр шулдуру жок. Анан жөнөкөйлүккө акырын акырындап өтө баштаган, кооздуктар азая баштаган. Бул баягы дене бойду түз кармап турганы болсо жакшы экен. Анан ошондой эле баягы үйдө эшиктеби аял заты кызмат кылып жүргөнү баягы шылдырап билинет экен, баягы коңгуроо катары да деп айтышат. Абдан чындыгында жакшы чокур чокур чоборой депчи. Биз быйыл жайлоодо болбодукпу? Ошо жайлоонун алдында бияка студияга келип дагы конок болуп кетпедик беле? Ошо жайлоодон дагы көзүбө кирип баратсаң айтышат да, а айпери келе атат деп ушу чачыштыктын үнүнөн эле билелечи. Абдан ар бир өзүнүн үнү болот экен да. Залина кыяк менен келип калыпсы эми? Мен ойлойм кыяктын үнүн укпай кетирсек туура эмес болуп калат. Ооба, анда азыр бир кыл кыяктын коштоосунда жакшы музыка тыңдап алып анан маегибизди. Анда эмесе сиздерге Саид Бекмуратовдун эки жорго деген күйсүн аткарып берейин. Thank you.
Sizdin kılgı yaka, giyimder, elecek, bap jaraşıp, kup jaraşıp kalatken bali. Aydayca, Aypir aysanızlar şu, bizdin elecekti giyeyin deyen kız gelinder, abdan köp apalarız, bayağı orogondu, üyrenip alsam degen jeñgeler bar. Kırçıncı aylosuna arganda oşundoy master klasslar, jagandardır elecek orogon ıkmaların üyretü bolobu, sizler menen jolugushalabı bizdin zamandaştar? Azır uşunun üstünde iştep jatabız. Бирок биз барабыз өзүбүздүн бүт бардык кийимдерибиз менен анан менин оюмча кылат окшойбуз себеби баягы элдерге ушул абдан кызык болуп жатат. Сөзсүз жаныңыздарда Залина кылды, а ойноп турса сиздер музыканын ортосунда элечектер кийимдерибизди көрсөтүп даңазалай бериңиздер. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ооба, Кудай бурактыкка жолушуз эмес, ийгиликтер болсун. Салымсан көйнөктөр теге бериңиздер. Жакшылык болсун. Çok rahmat. Çok rahmat. Göçmenler oyundan görüşkün göçeyin bar oldunuzlar. Урматтуу телегөрүүчүлөр, бизде Кийиз дүйнө долбоорунун жетекчиси Айдай Асангулова, Кийиз дүйнө көчмөн урху долбоорунун координатору Айпери Асыгалиева жана эл аралык фестивалдын лауреаты Алтын Шаты президенттик стипендиясынын ээси Залина Касымова болду. Коноктордорубузга ийгилик каалап көрсөтүүбүздү улантабыз.